To'xtabek Usonov 3 gün. Kech, bazar. Qars-qurs etip akırın konteynerler jabılıуда. Jol dep kıykırgan taçkislerdə işlerini toxtatıp, taçkilerin birinin üstüne birini жүктеп alıp, araba jayga jönöşkön. Konteynerlerdi aralap, koltuğuna kağız koробкаларды kıstargan jaş ayal menen kızı ketpey жүрөt. Gezektegi koробкага жетip, жаңы эле алып жөнөрдө, kızı apasın etekten tartkılap, eç kaçan tügөнбөгөн суроолорун берип атат. Apa deyim, biz emnege günde ушинтип коробка теребиz? Анан эмне кылабыз? Эптеп күн көрбөсөк болбойт да. Адинайлар коробка тербей эле күн көрүп атышат го. Ар кайсыны сурап башымды оорутпа кызым. Мынтип коробка тербесек, сенин кичинекей курсагың, менин чоң курсагым кантип тоет? Анан жакында жаңы жыл. Аны кантип тособуз? Көп коробка чогултсак, көп акчабыз болот. Анан экөөбүз светтен, ижаранын да акчасын берип кутулабыз. Түшүндүңбү? Апай, анда адинайлар эмнеге коробка теришпейт? Бирок көнөгү көп го. Жөн басчы. Аны эмне кыласың? Алардын акчасы көп да. Ошон үчүн көнөгү да көп. Турмуштун запкысын көрүп жүрүп, жетишкен үй бүлөлөрдү көрсө, ичи тарып, бир заматта аларды жаман көрүп кетчү. Азырда ошонусу кармап күңкүлдөдү. Ан сайын кызы кыялынан чыга албай, башындагы ойлорго жооп таба албай такып кирди. Апа, алар акчаны кайдан алышат? Эмнеге алар коробка тербейт? Анткени алар мурда эле көп таап алышканда. Анда атам экөөңөр кайда элеңер? Качан? Мурда. Адиналар коробка терип алышканда. Андабы? Анда биз кимдир бирөөгө ачуулангандай унчукты. Анда биз да ушинтип коробка терчүбүз. Өлүгүңдү гана көрөйүн. Керелден кечке күнү-түнү урушуп, согушуп коробка терчүбүз. Ошентип эле жашап келе жатабыз. Жашооң куруп кеткир. Адинайларчы? Эмне эле Адинай дейсиң? Анын деген атасы, апасы да окуган, чокуган, иштери бар немелер. Биздей какмар дейсиңби? Иштешет, кийими бүтүн, курсагы тогалардын. Бас бол. Дагы бирөө коробкаларды чогултуп кетпесин. Курсагым ачты, апа. Эмиле нан жебедиңби? Менин тамак жегим келип атат. Унчукпай калып кайра сурайт. Апа, адинайлар күндө тамак жасап жешет, Күндө, Күндө. Аларга Кудай ошентип жазып койсо ичет да. А Кудай бизге эмне күндө тамак иштеп жазган жок? Ошондой болот. Жашоо деген ушундай өйдө ылдый. Бири кедей, бири бай, бири жакшы, бири жаман. Биздин маңдайыбыз шордуу да. Ушинтип өмүр бою өт десе керек. Жакшы бир нерсе ойлоп таба койгонсуп, же ошонусу дароо эле аткарыла калчудай, кыздын бармактай көздөрү жайнай түштү. Таптым. Кудайдан бизге дагы чоң үй, акча, тамак, көйнөк маңдайыбызга жазчы деп суранбайлыбы? Андай болбойт да, кызым. Сурансаң эле бере койбойт эч ким. Бекер эчтеке жок. Кудай берчүсүнө гана берет. Биздей шордууларга эмне? Бас кеттик. Кел, сени да көтөрүп алайын. Оппа, жүрү кеттик. Экинчи күн. Ызы чууга толгон базар ишин токтоткон. Карс-курс этип акырын контейнерлер жабылууда. Жол деп кыйкырган тачкистерде иштерин токтотуп, тачкилерин биринин үстүнө бирин жүктөп алып, арабасын токтотуучу жайга чарчаңкы кетип баратышат. Өтмөктөрдө жалаң гана шыпыргычтар жана коробка терген жаш аял кызы менен жүрөт. Кезектеги коробкага жетип, илип алып сүйрөп жөнөрдө, кызы апасын этектен кармап токтотот. Апай, Кудай каякта? Аны эмне кыласың? Бу коробкаларды сатып туруп, Кудайдан маңдайыбызга чоң үй, тамак, акча жаздырып албайлыбы? Божурагым, Кудай деген соодалашпайт да. Ал деген эч кимге көрүнбөйт. Тетиги асманда. Анда ал адинайларга кантип берди чоң үйдү, сонун көйнөктөрдү. Кызым, башымды ооруттуң. Баары аз келгенсип.
Kuday berişi üçün günde suranış kerek. Anan oşonda gana berse bolot. Berbesi jok. Kuday dükkönçü bayke deybe. Biz şeker suraganda geçke suratıp, siz ıylagandan giyin gana beret ko, şeker. Oşondoy bu? Jok. Kuday andan da jaman. Al ıylasaң da eç nerse berbeyt. Bolboso, men günde taң atqıça ыйлап чыгам. Berse eba gale mıntip berip koyboyt bile. Üf. Apa ıylabaňyzçı. Iylabayın dedim ele. Gözümden de jaş çıkıp ketpedi be. 10 yıldan beri bir özgörü jok. Uşunti bile gelet ağız. Yaşo. Kızı da ыйлап girdi. Boldu seketin geteyin. Gözünden jaşыңdy sürt. Bary jakşy bolat. Görösüň go. Sen çoňoýasyň, suluu kız bolasyň. Anan güýöge tiýesiň. Oşonda bary jakşy bolat. Çyn elebi? Çıpaçın. Göp akçabız, göp tamagybız bolabı? Göp göýneginde bolat kızım. Çoň üýübizde bolat. Bary jakşy bolat. Oşonda goý janym. Senin ıylaçy uwagyň bile. Gülüp, eç nerseden kaparsız oýnaçy geziň janym. Şayı oy düşkön ayal konteynerge jölönüp otura getdi. Kızı janına gelip tepeyip oturdu. Apa, men Kudaydy jaman görem. O, antçı emes kızım, küne bolat. Emnege? Andemnege sizdi ıylatat. Özünen görsün, men anı bari bir jaman görüp kaldym. Koy debedim be, antip aytpa. Jaşabay jatıp. Karnı alsa jaman bolat. Tükür jerge. 3 jolu tüy de. Debeyim. Kanday neme bu ya? Tükür de atam. Tüfü. Ekinci mıntpey jür, makul bu? Jür gettik. Apay, men kaçan çoňoýam? Çoňoýasyn seketim. Batele mendenden çoň bolup ketesin. Ertere gele çoňoýsam eken. Emnege siz çoň bolsoňuz dile bary jakşy bolgan jok. Mende bary jakşy, sen barsyň. Jaman bolsa da ataň bar. Bizden göre çımçıklar baktılı bolsa gerek ya apa. Alar geçke uçup jüre berişet ko. Koldoru dele jok, birok baktılı alar ya apa. Anda emes. Her bir canı var. Anın içinde adamdında her birinin öz şoru, öz baktısı var. Emi eleki oyun unutup kız çeçkündü unçugat. Men sizdey bolgondu dele karopka tergim gelbeyt. Terbeysiň seketim. Aytpadym mı? Bary jakşy bolat. Sen maga işenesiň bi? Apası kızının kolundan silkip özüne garatat. Oba işenem apa. Kız kıyalında asmandy garayt. Batırak ile çoňoýsam eken. Aga çeyin uşuntip karopka terip turabız ya apa. Kızım. Emne kılsak da el içinde aman bolsak boldu. Kızının başını sılayt. Karopka terip aman bolgondun emnesi jakşy. Dağı başladyň kızım. Basıp jürgönümüzge toba kılala. Karaçı, tigi kayırçı, eki kolu jok. Butu menen süret tartıp, butu menen kayır surap oturat. Eki butuň basıp, den soluğuň çıň. Andan ötken baktululuk jok. Sen hazır kiçinekeysiň. Kiçine çoňoýsaň anan düşüne başlaýsyň. Sen emes, göp nersege men dile düşüne albaým ali. Attigi kayırçı emne, baktysızby? Karopka terbese dile. Baktysız emey. 3. gün. Bugün жаңы жыл. Ызы чууга толгон bazar bugün erте жабылган. Шыпыргычтарда, тачкистерде жок. Ар жакта көчүгүнө коробка салып, үн күйгөн кайырчы, эч ким жок болсо деле кимдидир алкап отурат. Акча салгандарды алкабатып, көнүп калса керек. Кайырчыга бет маңдай коробка терген кичинекей кыз ыйлап жалгыз турат. Тосуп турган топусуна бирөө тыйын таштап өтүп кеткен соң, кайырчы бутун тарбаңдатып булгалап кыйкырды кызга. Кыз, бери келчи. Эмне болду? Эмне ыйлайсың? Апаң кайда? Кыз жооп бергиси келбегендей. Апам достору менен арак ичип жатат, деп күн кетип коюп, кайра эле ыйлай берди. А сен эмнеге ыйлап атасың? Жакыныраак келчи мындай. Кайырчынын эки буту дагы тарбаңдады. Apamdı jürü karopka tereli desem bolboy jatat, dedi kız, dattançu kişi табылгандай bultuyup. Oşoğuda ıylayt beken. Bugün terbeseň erteň teresiň, dedi kayırçı, çındap kızdı sorutkusu gelip. Eç nerse bolboyt, kızım. Kız makul bolgon jok.
Кайрчы да апасы тарапта болуп жатканына таарына унчукты. Эки, биз көп коробка терсек, көп акчабыз болот. Тамак жасап жемекпиз анан. Кайрчы кыздын өзүнө таарына түшкөнүнө ичи ысыдыбы, эркелете түшүндүрүп кирди. Бүгүн майрамда. Майрамда элдер майрамдашат. Базар иштебейт. Коробка жок. Көрдүңбү? Деп аңгырап турган өтмөктөрдү башы менен жаңсап көргөздү. Ыйлаба, секетиң кетейин, ыйлаба. Эртең эле апаң экөөң кайрадан коробка тересиңер. Кыз чын эле дегендей көзүнөн жашын сүрттү. О, Азамат, ошент. Болду эми, тултуйба. Майрамда деген ыйлабайт. Бар, үйүңө бар. Ме алма жейсиңби? Ме, ала кой. Кыз ыйын токтотконуна Кайрчы чын дилден кубанып кетти. Кыз тарткынчыктады. Колдорун сунуйуп, кайра тартып алды. Албайм, деди. Кайрчынын ага боору ооруп кетти. Байкушум, көзүң жейм деп эле атпайбы? Ал, же, бутуман коркуп атасыңбы? Коркпо секетиң, ала бер. Кыз акырын эңкейип, көздөрүн алаңдатып, алманы алды. Ошол эле убакта анын көздөрү Кайрчынын алдында төшөлгөн коробкаларга кадала түштү. Алмадан кырт эткизе бир тиштеген кызда эч кандай коркунуч жок экенин сезгендей жылмайды. Азыр эле ыйлаганын унутуп, анын алдындагы коробкага карады. Үйүңүз жокпу? Үйүм болсо, ушул жерде отурат дейсиңби? Сиз эмнеге майрамдабайсыз? Кокуй. Менде кайдагы майрам? Майрамдачу алым барбы? Кел бери. Анда үйүңө кетпесең, жаныма отура бер. Сени көрүп балким ары бери өткөндөр көбүрөөк акча таштар. Отур мындай, деди да бутунун алдындагы коробканы кызга жылдырды. Кайрчы унчуккан жок. Кыз да эки жакты карап, бир аз үнсүз отурду. Мээсинде жаңы суроолор пайда боло баштады кыздын. Тынчтыкты бузуп дагы сурады. Сиз да акчаны жакшы көрөсүзбү? Ооба да. Ким эле жаман көрсүн? Мен дагы. Ха-ха-ха. Кайрчы каткырып. Аны көрүп кыздын да күлкүсү келип, бирок Кайрчы эмнеге күлгөнүн түшүнгөн жок. Ха-ха-ха. Экөөбүз окшош турбайбызбы? Деди Кайрчы күлкүсүн токтото албай. Ха-ха-ха. Ойбойрум-ай. Кыздын күлкүсү келбей калды. Жеп бүткөн алмасынын калдыгын ыргытты да туруп шымын күбүдү. Кайрчы аны эле салган жок. Күлкүсүн токтото албай эзиле берди. Кыз эки жакты карады да Кайрчы отур деп өзүнүн алдына жылдырып берген коробканы сүйрөп чуркап жөнөдү. Кайрчы кызды таңдана карап турду да катуу кыйкырды. Токто! Кыз тепеңдеген боюнча качып баратты. Токто дейм! Токто дейм! Кайрчынын жанагы күлкүсүн кыз ала качкандай кабагы чытыла түштү. Кыздын артынан дагы кыйкырды. Коробка берем, бери кел. Дагы коробка аласыңбы? Алдыгыдан көп коробка берем. Кайрчынын үнү ыйлап ичүүдөй каргылданып, калтырап чыкты. Кыз чуркап баратып токтой калды. Артына кылчайып, Кайрчы баары бир кубалай албасына көзү жетип туруп калды. Кана, деди коробка сүйрөй, акырын басып келип. Көчүгүнө салып отурган коробканы да чыгарып берди Кайрчы. Ме ала кой. Көзүнөн кулаган тамчылар кир баскан бетинен ылдый агып, өзү сыз жерге отуруп калды. Кыз таң кала карап калды да шылкыйып күнөөлүдөй жанына барды. Кайрчынын жүзүнө, шор баскан көздөрүнө бир топко чейин мелтейип карап турду да кичинекей эки ийинин солкулдата улутунуп алды. Ыйлабаңыз, меңиз, мен башка жерден деле таап алам, деп колундагы сүйрөй качкан коробканы анын алдына төшөп койду. Жөн кой, кызым, ал сен. Ал сага көбүрөөк керек. Мага эмне? Мындай деле отура берем. Коробкаларды Кайрчынын жанына коюп, эки тизесин кучактап отуруп калды. Байкуш шордум, заманаң ушинтип кубуратса, арга барбы сенде? Тээ алысты карады да, качандыр бир кездеги жашоосун көрүп жаткансып. Анда ушинтип көчөдө калган кишилер бар беле? Адамдар кең пейил болчу бири-бирине. Мынтип отургандарга сөзсүз жардам беришмек алар. Кыз анын оюн түшүнө калгансып, сиз дагы кичинекей кезиңизден бери ушинтип отурасызбы? Деди. Кайрчы оюнан селт эте бошой түштү.
Kaydan, men sendey gezimde eç nerseni bilbey oynap жүрчүмүn, dedi. Kız dağı düşünbey kaldı. Çoңdor dayıma düşünüksüz. Koropka terçi emes bileňiz. Koropka emnekeni bilçü emesmin. Atam menen apam kiçinekey kezinden beri koropka terişet. Men dağı. Antkeni bizdi Kuday şorduu kılgan deyit. Kız asmandy kolu menen görsöttü. Oşondan kiyin men Kudaydy jaman görüp kalgam. Ok, antip kim aytty? Apam. Kayırçı tutalanıp ketdi. Apaň seni tamaşalagan turbayby. Anday emes. Kuday eç kaçan pendesin, jaman bolsun debeyt. Adam özü kanday bolsa, jaşosu oşondoy bolat. Anda emnege biz daim ele koropka tere berебиz? Kayırçı dağı kimgedir narazı bolgondoy kürsündü. Özünçe küngürendi. Balaga da uşunday nerselerdi aytaby? Kokuy nemeler eken? Kız tegerenip gelip, Kayırçının yüzüne üňüle karady. Emne dep şıwırap atasız? A jön ele. Anda adamlar kantip jakşı jaşap kalyşat? Al üçin adam degen hareket kılış gerek. Güreşiş gerek, umtuluş gerek. A siz emnege hiç kim menen güreşpeýle oturasız? Güreşem kızım. Men günde, saat sayın güreşem. Kim menen? Jaşo menen, tagdyr menen kızım. Bolbosa, gög asmandy karady. Kayırçının aytkanlaryna akyly jetpey jatdy. A çymçyktarçı? Alarda jaşoo üçin güreşip jatышat. Kız jılmayıp, Kayırçını ukpaganday dagı dile, jaňyla uçup gelip, kanatlarını tarap atkan kiçinekey boz çymçyktardy umsuna karap aldy. Çymçyktar bizden baktıluu ata? Kayırçı selt etip, andan soň çymçyktardy karady. Özü da oşol gezde kızga okşop jadyray düşdü. Dedi başyny iýkep. Alar bizden aldagança baktıluu. Konteynerden kırına konup durgan çymçyktar dır etip japırt uçup ketişdi. Kız alar uçup ketip bara jatkan tarapty karap kaldı. Mende de kanat bolsa gana, dep aytdy içinen. Kayırçı da oşentip oturdu. Çymçyktar görünbey kalyşdy. Kız dagı dele alar ketken tarapty aňkayıp karap turup kaldı. Ata, dedi, oluttu bir nerseni soraganday. Kayırçı bu saamdagy any janagıday selt ete karady. Antkeni ady menen eçaktan beri eşkim mıntip süýleşip, kandaydyr bir nerselerge жооп algysy gelelek bolçu. Anın ata degen sykyrdy sözdü ukpay kalganyna köp bolgon. Kany janynda aylanyp, bütkün boyun balkıtkan uşul bakytty, uşul rahatty, kokus jogotup alçuday korkup durdu Kayırçı. Kızım, dedi anan araňjan. Kızım degen sözdü da al kandaydyr başkaça, jüreginiň tereňinden alıp çygyp aytyp jatkanday boldu. A siz baktyluusuzbu? Anın jan düýnesinde bolup jatkan jaňyrykdy ugup, bilip, sezip alganday suray koydu kız. Kayırçı emnelerin bilbey karbalasay düştü. Özüne surolu tiktep kalgan kızga, uşul gözürmemdik bakyt jönünde aytuga anın kudreti jetpeytile. Kız da anı düşünmek emes, tek kana. Oba kızım, dep şaşıp aytıp jiberde. Men ayamay baktulumun. Gözüne jaş tegerenip ketdi anın. Kız anı oğup eter taň kalganday, gözlerin bakırayta tiktep kaldı da. Kalp aytdyňyz dedi. Jok, çyn aytam. A bakyt degen adamdyn kay jerinde bolat? Ukkan kulagında, görgön gözünde, tuygan köküregünde. Kayırçının ünü dirildep ketdi. Kız aga üňüle karady da, Kayırçının bakyttan jaş tegerene düşkön gözlerinden, kızıl jügürüp nurdanyp ketken yüzünden, uğurtundagy mına azır tөгülüp ketjüдөй araň turgan ıýaralaş külküsünden anın çyn aytyp jatkanyny gördü da, emnegedir kıtkılıktap gülüp jiberdi. Tura kalıp Kayırçını moýnundan kuçaktady da, anda apamdagy tamaşalagan turbayby, dedi Kayırçını çöp ettirip öýüp alıp. Uşul saam kızın kiçinekey et jüregünde uşul Kayırçıga, degele büt adamlarga, jaşogo, Kudayga bolgon, emi eçkim, eç kaçan tamaşalap buza alıbaçu syaktangan balalyk merim, jakşı görü, işenü sezimi oýgonyp ketdi. Kayırçı özü da oşony izdep jürgön.